Базаркоргондо сел жүрүп 30дан ашык үйлөрдүн корулорун сугаттады. Сел сулары Базаркоргон Арсланбап унаа жолунда баскан. Алдыңкы мүнөттөрдө ушул жана башка жаңылыктар менен түз эфирде экенин тааныша аласыздар. Аны мен Асель Бусурманкул кыз алып барам. Амансыздарбы? Бүгүн Базаркоргон районунун Кеңеш айыл аймагында саат 5:30 чамасында нөшүрлүү жандан улам 8 турак үйдүн корулорун сел каптаган. 1-май айылында Шайдан Сугат каналынан сел сулары ашып 17 турак үйдүн, Аук айылында 7 турак үйдүн корулоруна кирген. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги маалыматына ылайык селдин кесепети аймактын жарандык коргонуу комиссиясы тарабынан жеринде такталууда. Жергиликтүү тургундар турак үйлөрдүн корулорун сел калдыктарынан тазалоо иштерин жүргүзүүдө. Ошондой эле Кекилек участкасында Базаркоргон Арсланбап унаа жолунун 32-чакырымында унаа жолдун эки жерине сел калдыктары агып түшүп, унаа жол тосулган. Жолду тазалоого номер 50-жол тейлөө ишканасынан бир автогрейдер, бир жүктөгүч тартылган. Акчол автоунаа көзөмөл өткөрмө жайында чегарачылар Казакстандан пневматикалык курал алып келе жаткан жаранды кармашты. Бул тууралуу мамлекеттик чегара кызматынын басма сөз кызматы билдирди. Маалымат боюнча, чегарачылар Honda Step үлгүсүндөгү унааны кароо маалында жүк салуучу бөлүгүнүн оптикалык мейлигичи бар Кроссман маркасында 4 дана пневматикалык мылтык табышкан. Кармалган жарандын жанында бул курал жарактарды алып жүрүүгө уруксат берүүчү документтер жок болуп чыккан. Аталган фактыны андан ары иликтөө үчүн кармалган жаран ички иштер органдарына өткөрүлүп берилди. Президенттик таймашка катышам дегендердин саны бүгүнкү күнгө карата 7 адамга жетти. Борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматына караганда саясий партиялардан 1 жана өзүн өзү көрсөткөндөрдөн 6 арыз түштү. Алар Акшумкар партиясы көрсөткөн мурдагы премьер-министр Темир Сарыев жана өзүн өзү көрсөткөн Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев, антикризис борборунун төрагасы Назарбек Нышанов, Аурдин ишканасынын директору Арстанбек Абдылдаев, Коомдук анализ институту уюмунун жетекчиси Рита Карасартова, Өндүрүшчүлөр ассоциациясынын төрагасы Бакыт Дегенбаев жана Латвиянын Маро фирмасынын Бишкектеги өкүлү Сайнидин Султанидинов. Ушул эле темага улай борбордук шайлоо комиссиясы президенттик шайлоону чагылдырууга 41 жалпыга малымдоо каражатын каттады. Жалпысынан 87 арыз келип түшкөн, алардын арасынан 41-нин документтери толук тапшырылды. Алар 16 телекомпания, 10 радиокомпания, 10 басылма жана 4 интернет басылма. Документтерди кабыл алуу 15 июнда башталган, 4 июлда аяктайт. Президенттик шайлоо Кыргызстанда быйыл 15 октябрда өтөт. Талапкер болууну каалагандардан арыздар 1 августка чейин кабыл алынат. Өмүрбек Текебаевдин ишиндеги күбө Алексей Модин аны менен эч убакта жеке жолугушпаган. Бул тууралуу ал сотто көрсөтмө берип жатып билдиргенин Текебаевдин адвокаты Талайгүл Токтакунова маалымдады. Кече күнкү сот отурумунда адвокаттар Игорь Маевский менен Модин пара бергенин мойнуна алып жатса, аларды да жоопко тартуу керек деген өтүнүчүн келтиришти. Бирок сот аны четке какты. Орус жарандары Алексей Модин жана Леонид Маевскийдин Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаевга кийин көзү өтүп кеткен Талант Маматкеримов аттуу жаран аркылуу $1 миллион пара берилди деген көрсөтмөсүнүн негизинде Кыргызстандын башкы прокуратурасы кылмыш иш козгоп, Текебаев 4 ай мурда УКМКнын тергөө абагына камакка алынган. Жол куруучулардын жоопкерчилигин күчөтүү каралууда. Кече Жогорку Кеңештин транспорт, коммуникация, архитектура жана курулуш комитетинде автомобилдик жолдор жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөр талкууланды. Демилгечилердин бири депутат Дастан Бекешевдин айтымында жаңы унаа жол салынгандан кийин анын кепилдик мөөнөтүн 5 жылдан кем эмес, ал эми оңдоп түзөөдөн өткөн жолдордукун 3 жылдан кем эмес деп жазуу сунушталууда. Бул норма жолду курган компаниянын жоопкерчилигин күчөтүп, мамлекеттин жолдорду тейлөө боюнча жүгүн жеңилдетет. Натыйжада мыйзам долбоору 1-окууда жактырылды. Жогорку окуу жайларда студенттер насия менен окутулушу мүмкүн. Демилгени айрым эл өкүлдөрү көтөрүп, мыйзамдын долбоорун коомдук талкууга коюшту. Муну парламент депутаттары колдошсо, өкмөт насия берүүнү механизмин иштеп чыгат. Ага ылайык студенттер узак мөөнөттүү карыз менен билим алып, насияны окууну аяктап, жумушка орношкондон кийин төлөй баштайт. Бирок долбоордун ишке ашышына агартуу тармагына салым кошкондор ишенишпейт. Буга мамлекеттин казынасы азырынча алсыздык кылып, долбоор максатына жетпейт дешет.
Контракттары, мисалы, балам мединститутка тапшырам деп атат, ал жакта 63 000 деп атат стоматология жагында. Акчаң жок болсо кредит аласың, айла жокта. Контракттары бирок бир аз жогору. Көпчүлүктүн мүдөөсүн аткарган жаңы мыйзамдын долбоору коомдук талкууга түштү. Студенттерди насыя менен окутуп, карызды окууну аяктап, жумушка орношкондон кийин төлөтүүгө болорун айрым эл өкүлдөрү айтышууда. Эгер мыйзамды парламент колдосо, өкмөт насыя берүүнүн жолун иштеп чыгышы керек. Бул социалдык абалы начар үй бүлөлөрдү колдоп, алардын балдарын кесиптүү болуусуна шарт түзүп берет. Улуттук банк менен сүйлөшүп, ошол эмне окуу болуш үчүн болсо, аларга ошол эң төмөн дөңгөлдө бер, анан ошол университет бүткүчекти баягы рассрочка берип турса, анан иштегенден кийин 5 жылдабы, 10 жылда бөлүп кутуп ала турган. Бул дүйнөлүк практикада колдонуп жүрөт да, анан бизге керек, өтө керек нерсе да. Долбоордун дагы бир максаты студенттердин билимге болгон умтулуусун арттырып, жоопкерчилигин күчөтүү. Ал тандаган кесибин өздөштүрүү үчүн окуп, насыяны төлөө милдетин сезе билет. Эгер жумушка орношо албай калса, карыз кепил болгон ата-энесине илинет. Бул ыкманы жогорку окуу жайдын окутуучулары да колдойт. Мындай билим акыны ата-энеси эмес, өзү төлөөрүн билип, кайдыгер мамиледен арылат. Технологиялык факультеттин бүтүрүүчүлөрү, тамак аш, жеңил өнөр жай боюнча инженерлер, алар дагы жумушка орношуп проценти өтө жогору. Ошондуктан ошондой багыттарды белгилеп алып, ошол багыттар боюнча насыя берсе, ошол насыялар кийинчерээк студенттер кайтарууга мүмкүнчүлүктөр болот эле деп ойлойм. Мындай ыкма өнүккөн өлкөлөрдө кеңири колдонулат. Бул жергиликтүү калкты колдоо иретинде ишке ашып, мамлекеттин өзүнчө программасы болот. Бирок КМШ өлкөлөрүнүн арасынан Кыргызстанда контракттын көлөмү эң төмөн. Буга карабастан көпчүлүктүн дарамети жогорку окуу жай койгон сумманы төөгө жетпейт. Муну агартуучу Мурат Иманкулов айтып, жаңы мыйзамды колдоорун кошумчалайт. Булардын жоопкерчилик сезимин көтөрөт биринчиден, экинчиден ошол келечекте төлөп берип жаткан, иштеп жаткан учурда анын баягы иштөөгө болгон мотивациясы да күчөйт деп ойлойм да. Ошондуктан бул идея туура, бирок мамлекет бул маселе боюнча ойлонушу керек. Анткени бизде көп окуу жайларды бүткөндөн өзгөчө контракттык системаны окугандар иш менен камсыз болбойт. Кыргызстанда контракттын эң төмөнү 16 000 сом болсо, жогоркусу 5 000 АКШ долларды чапчыйт. Бул колунда бар, байларды түйшүккө салбаганы менен айрымдар үчүн чоң каражат. Эгер студенттерди насыя менен окутуу долбоорун көпчүлүк депутаттар колдоого алышса, билим берүү тармагында жаңы механизм ишке кирери азырынча пландалууда. Гүлзара Бакаева, Азамат Иманов, Ынтымак, Бишкек шаары. Мына ушуну менен кабарлардын түшкө чыгарылышы жыйынтыкталат. Ар дайым жакшы жаңылыктар менен амандашалы, саламатта туруңуздар.